Президент Садыр Жапаров Москвага болгон иш сапарынын алкагында Россиянын президенти Владимир Путин менен тар жана кеңейтилген курамдарда сүйлөшүүлөрдү өткөрдү. Мамлекет башчылары эки тараптуу күн тартиптин актуалдуу маселелерин талкуулашты. Россиянын президенти Владимир Путин экономикалык кызматташтагы оң динамиканы белгилеп, Кыргызстандын алдыңкы соода-экономикалык өнөктөштөрүнүн бири катары статусун баса көрсөттү. Владимир Путин кыргыз тарапка орус тилине өзгөчө макам берген үчүн ыраазычылык билдирип, бул гуманитардык гана эмес, экономикалык тармактарда да кызматташтыкты тереңдетүүгө өбөлгө түзөрүн белгиледи. Соңунда ал Кыргызстандын лидерине конструктивдүү диалогу жана эки жактуу байланыштарды мындан ары да чыңдоого кызыктарлыгы үчүн ыраазычылык билдирди. Өз кезегинде президент Садыр Жапаров бул жолугушуу стратегиялык өнөктөштүк жана союздаштык маселелерин эки мамлекеттин кызыкчылыгында талкуулоого мүмкүндүк бергенине ишеним билдирди. Мамлекет башчысы өлкөлөр ортосунда толук өз ара түшүнүшүү жана ишеним бар экенин ырастады. Ошондой эле энергетика, транспорт, өнөр жай жана айыл чарба тармактарында кызматташтыкты кеңейтүү үчүн зор потенциал бар экенине көңүл бурду. Буга байланыштуу президент Кыргыз-Россия соода-экономикалык, илимий-техникалык жана гуманитардык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын ийгиликтүү ишин баса көрсөттү. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында эки өлкөнүн лидерлери бардык негизги багыттар боюнча көп пландуу өз ара аракеттенүүнү мындан ары да чыңдоо ниеттерин ырасташты. Бүгүн мамлекет башчысы Садыр Жапаров иш сапары менен Азербайжан Республикасына барды. Президенттин учагы Физули шаарынын эл аралык аэропортуна конду. Садыр Жапаровду Азербайжан Республикасынын маданият министри Адил Керимли жана башка расмий адамдар тосуп алышты. Аэропорттун флагштокторунда экономикалык кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин желектери илинип, килем төшөлүп, ардактуу кароол тизилген. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров иш сапарынын алкагында ЭКУнун 17-чи саммитине, ошондой эле Азербайжан Республикасынын Агдам районундагы Айкөл Манас мектебинин расмий ачылыш аземине катышат. Курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министрлиги курулуш чөйрөсүндөгү жол жоболорду жөнгө салган эки негизги ченемдик укуктук актыны бекитти. Тиешелүү буйрукка 2-июлда кол коюлду жана жаңы эреже 1-августтан тарта күчүнө кирет. Жобо курулуш ишинин бардык этаптарында уруксаат алуудан баштап объекттерди инженердик байланышка кошууга чейин ачык айкын жана тартипке салынган жол жоболорду белгилейт. Биринчи жолу объекттердин татаалдык деңгээли боюнча айырмалап көрсөтүү жана административдик тоскоолдуктарды азайтуу үчүн бирдиктүү терезе принциби киргизилүүдө. Белгилегендей, жаңы киргизилген өзгөртүүлөр ачык айкындуулукту жогорулатууга, макулдашуу мөөнөттөрүн кыскартууга жана өлкөнүн жетүүгө кыйын болгон аймактарында инфратүзүмдү өнүктүрүүгө багытталган. Аламүдүн районунун Октябрь айылында 12 миңге жакын адам жашайт. Аймактагы 5 жаңы конуш көп жылдан бери таза ичүүчү сууга муктаж болуп келген. Бул оор көйгөйдү чечүү үчүн азыр эмгек үчүн азык-түлүк долбоорунун алкагында суу түтүктөрүн тартуу иштери жүрүп жатат. Бириккен Улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын алкагында Сүймөнкул Чокморов айыл өкмөтүнүн Октябрь айылында таза суу киргизүү долбоорунун боюнча жарандар ишке тартылып, ар бирине 2 айдын ичинде ай сайын 1800 сом акы төлөнөт. Ушундай долбоорго биз катышууга даярбыз. Демилге Бириккен Улуттар уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын колдоосу менен ишке ашууда. Жеринде анын Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин Аламүдүн райондук бөлүм жүргүзүп жатат. Долбоорго жумушсуз катар каттоодо турган 60 тургун тартылган. Алардын 25-и аялдар. Алардын бири катары Сүймөнкул Чокморов атындагы Октябрь айыл өкмөтүндө таза суу системасын орнотуу жана калыбына келтирүү долбоору ийгиликтүү жүрүп жатат. Аламүдүн райондук эмгек социалдык миграция башкармалыгы тарабынан акы төлөнчү коомдук иштерге ушул 60 жаран тартылып, ар бирине 1800 сомдон акы төлөнүп берилет ар бир айга. Катышуучулар суу түтүктөрүн коюу, жер казуу сыяктуу коомдук иштерди аткарып жатышат. Ар бир жаран ай сайын 1800 сомго эмгек акы алып, мындан тышкары 300 килограмм ун жана 30 литр өсүмдүк майы менен камсыздалат. Бүгүнкү күндө Аламүдүн районундагы Сүймөнкул Чокморов айыл өкмөтүнүн Октябрь айылында таза суу киргизүү долбоору боюнча 3 тараптуу долбоордун негизинде 60 жаран ишке тартылып, ошол 60 жаранга буюрса жумуш бүткөндөн кийин 300 килограмм 30 литр май берилет.
буюрса булар 2 айдын ичинде ишти бүтүрөбүз деп долбоор жазылган. Биринчи ай бүтүп калды. Эми дагы жумуш бүткөндөн кийин экинчи айдан кийин ошол бериле турчу азык-түлүктү алышат. Мындай жардам көп балалуу үйгө жакшы эле мааниге ээ деп ойлойм. Себеби эми 6 меши ун, 30 литр майды өзүбүз акчабызга сатып алчакты көрүп, башка акчабызды башка нерсеге сатпасак болот деп ойлойм. Бирок айыл өкмөт ушул жердеги берген эмелерге баардыгына рахмат деп айтамын. Эмгек үчүн азык-түлүк долбоору таза суу көйгөйүн чечүү менен бирге жергиликтүүлөрдү жумуш жана азык-түлүк менен камсыз кылууда. Азыр суу тартып киргизүү иштери кызуу жүрүп жатат. Аймак тургундары көптөн күткөн таза сууга жетип, турмушунда жаңы баракта ачууга үмүттөнүп турушат. Айдана Ашимова, Чыңгыз Садыков, УТРК Чүй. Чүй облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынан 200дөн ашуун кызматкер Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматына түзүлгөн күнүнө карата уюштурулган салтанаттуу иш-чарага сапка тизилди. Бул күн жолдогу тартипти камсыз кылууда өз милдетин так аткарып келе жаткан кызматкерлердин кесипкөйлүгүн жана мекенчилдик сезимин белгилөө үчүн өзгөчө күн. Бүгүн бардык ардагерлерди жана постто өтөп жаткан кызматкерлерибизди жана өзүбүздүн кесиптештерибизди 89 жылдык кесиптик майрамыбыздар менен куттуктап кетем. Жана Ички иштер министринин атынан жана башкы башкармалыктын атынан, жол кыймыл коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын атынан бүгүнкү 89 жылдык кесиптик майрамыбыздар менен баарын куттуктап кетет элем. Жана ардагерлерди дагы. Кызматка берилгендик жана жоопкерчиликтүү ишке кошкон салымы үчүн мыкты кызматкерлерге ардак грамоталар жана министрликтин медалдары ыйгарылды. Ошондой эле биринчи жолу офицерлердин жубайларына да ыраазычылык иретинде медалдар тапшырылды. Алардын сабыры, түшүнүүсү жана колдоосу болбосо, мындай жооптуу кызматты аткаруу мүмкүн эмес. Бүгүнкү иш-чара жакты. Көңүл бурганы үчүн чоң рахмат. Негизи эле офицердин жубай болуш абдан кыйын. Күндү түндүр үйдө болушпайт. Балдар менен убакыт аз болот. Ошол эле убакта биз аябай атабыз менен сыймыктанабыз. Азыркы жылдары бул тармакка мамлекет тарабынан өзгөчө көңүл бурулууда. Кызматтык техникалар жаңыланып, санариптик технологиялар киргизилип, кадрдык курам чыңалууда. Бул иш-аракеттердин бардыгы жол кыймылынын катышуучуларынын коопсуздугун камсыз кылууга багытталган. Эми азыркы биринчиден ушу мамлекеттик автоинспекциянын күнүнө 89 жылдыгына карата жалпы кесиптештерди урмат, сый, кадыр барк менен сыйлайбыз. Эми мурунку убакта, конечно, мындай техника, мындай жумуш шарт, жол оорураак болчу. Азыр баардык техникалар жабдыланды. Ички иштер министринин мамлекеттик автоинспекциянын жетекчилиги ар бир кызматкерге өтө чоң жакшы иш-чараларды өткөзүп атат. Эми баягы азыркы кезде тартип күчтүү, жол кырсыгын болтурбоодо, кылмышты болтурбоодо ар бир кызматкердин милдети ушунун ичинде иштеп атышат. Майрам болсо майрам кулансын, иштери аман эсен, ден соолуктары чың болсун. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматынын түзүлгөн күнү бул жон гана дата эмес. Бул күнү күнүмдүк кыйын кызматты аркалап келе жаткан кызматкерлерге терең ыраазычылык билдирилет. Ар бир форма бул жоопкерчилик, ар бир протокол бул адам өмүрүн сактап калууга болгон аракет. Бүгүнкү сыйлыктар бул алардын эмгегине берилген баа. Эң негизгиси ар бир кызматкер үчүн тынч кызмат, ар бир жарандын жолдо аман эсен жетүүсү. Тынчтыкбек Акешев, Файсулуу Өмүрзакова, Кудурат Ташмурзаев, УТРК Чүй.
Бүгін мамлекеттик автоинспекциясының түзілгөнүнө 89 жыл болды. Мындан улам кызматкерлер тарабынан атайын майрамдык иш-чара уюштурулууда. Ал эми бул өзүңүздөр көргөн музейдеги раритеттик автоунаалар. Şu uçur менен пайдаланып, бүгүнкү кесиптик майрам менен жол коопсуздугу кызматынын кызматкерлерин куттуктап кетким келет. Жалпы Кыргызстан ичиндеги иштеринде ийгилик болсун, элибизде тынччылык болсун, баягы мамлекетибиз ар дайым өнүгүүнүн үстүндө болсун, чек арабыз бек болсун. Ошондой эле кызматын мыкты аткарып, жыйынтык жараткандарга атайын ардак грамоталар жана төш медалдар тапшырылды. Кадырман эне деген сыйлык ээ болдум бүгүн. Баламдын эмгегинин үзүрү артыла берсин. Ушу баламдай болгон бардык балдарга, ошолордун энелерине биринчиден тазим. Ошолорго рахмат. Кызматкерлердин ата-энелерине, ошондой эле ардагерлерге дагы сыйлыктар тапшырылды. Алар дагы иш-чарага катышты. Мен өзүм ушу городдо 2-своддо жөнөкөй инспектор болуш деп Свердлов районунун начальник ГАИ, эми старший инспектор ДПС деп койчу, ошол кызматка чыгып, ошол жактан пенсияга чыкканбыз. Ошол рахмат сиздерге. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун. Элибизде тынччылык, жакшылык болсун. Майрамга байланыштуу футбол жана волейбол оюндары дагы өткөрүлгөн. Анын дагы жеңүүчүлөрүнө Ламонда кубок жана төш медалдар тапшырылды. Тынчтыкбек Акишев, Асылбек Курманалиев, УТРК Чүй, Бишкек шаары. Кыргызстанда эң биринчи жолу өткөрүлүп жаткан жаштардын агроолимпиадалык оюндары уланууда. Мына өзүңүздөр көргөндөй аркада ордо оюну ойнотулуп жатат. Бул боордош өлкөлөрдөн келген өкүлдөргө кызыктуу болуш үчүн жана аларга тааныштырыш үчүн, андан сырткары ушул ордо оюнун жакшылап өздөштүрүү үчүн ойнотулуп жатат. Азыр болсо мен бул жерде уюштуруучуларга сөз берсем. Бул ордо оюну өзү Кыргызда эзелтен чүкө ойнолгон. Ошол чүкө оюнуну биз боордош Өзбекстан менен Казакстандан келген жаштарга туура көрсөтүп пайдалануу үчүн чүкөнүн ордуна биз топту экиге бөлдүк. Жашыл топ, анан көк топ деп. Потому что себеби жаштар азыр экиге жашыл жана көк болуп бөлүнгөндүгүнө байланыштуу. Оюндун шарты ошол ак топ менен ортодогу өздөрүнө тиешелүү болгон жашыл команда жашыл топту, көк команда көк топту алып чыккан команда канчалык көп топту топтосо, ошол топ 20 мүнөттүн ичинде топтосо, ошол жаштар утушат. Оюндун шарты ошол. Мунун баардыгы уюштурулган себеби ушул жаштарды биримдикке алып барып, Кыргыздын салтындагы оюндарды дагы бир жолу жаштарга үйрөтүү. Мындан ары ошолор өздөрүнүн казак элине, өзбек элине барып, жаштарга айтуу, таркатуу бирден бир себеби биз ушул оюнду уюштурдук. Чүй областынын Жайыл районунан келдик. Тажрыйба алмашуу максатында келдик. Ушу оюн чара ойдогудай бизге абдан пикир алмашуу, опыт алмаштыруу жүрүп атат. Сууну экономдоо боюнча, үнөмдөө боюнча, ошо сууну кандай үнөмдөш керек, кантип сугаруу оюндар ошого кичине ылайыкташтырылыптыр эми мындай. Ошол боюнча эле оюндар жүрүп атат. Оюндар жакты. Ошо өзүбүздүн агро эмеге кесибибизге жараша ошондой оюндар уюштурулуптур. Ошолго биз абдан ыраазыбыз. Баягы физический жана интеллектуалдуу да болуп бөлүнүп атат. Азыркы көрүп атканыңыздар мына интеллектуалдуу оюндар деп айтсак болот. Себеби бул жерде мына кечегинден бери, бүгүндөн бери теоретический тренингдер болду. Ошону бекемдеш үчүн мына оюндар атайын уюштурулуп атат. Бул жерде мына өтүлгөн материалдар боюнча, ошондой эле айыл чарба жана токой чарбасы боюнча тиешелүү оюндар болуп атат. Аларда кандай баягы түрлөрү дегендей, буларда пазл деп кылып атабыз. Сөздөрдөн чогултуп, ошолорго жараша анан бул жерден
ошо кечеги өтүлгөн материалдарга баягы жаттап алып ошону колдонуп атышат бул жерде. Азыркы көрүп атканыңыздар ошол сөздү туура түзүп уюштуруучу организациялардын аттарын түзүп атат. Ага чейинкилер болсун, мына өзүңүздөр көргөндөй ар кандай айыл чарба өсүмдүктөрдүн сүрөттөрүн карап, ошонун названияларын, аттарын туура бири-бирине мындай коюп чыгышты да. Оюн абдан жакшы болду, кызыктуу болду. Баарыбыз активдүү катыштык. Баары тең жакшы участие принимать этет, и за счет того, что баарыбыз мындай более сплоченный болуп, бири-бирибизди жакшы таанып, жакшы результаттар болду. Табыйгат жаратылышка өтө басым кылып, өзүбүз жашап аткан жердин экологиясын сактап, мисалы бак-дарактардын түрлөрүн үйрөндүк. Бүгүн аттары менен сүрөттөрү кандай дал келиш керек. Дагы агролесоводство боюнча дагы көп нерселерди билдик. Ошол абдан кызыктуу өтүп атат. Бүгүнкү уже экинчи күн, бирок бири-бирибиз менен уже жакшы таанышып, достой болуп, уже 4 күн өткөндөн кийин туугандай эле болуп калат болушубуз керек деп ойлойм. Жаштардын агро иш-чарасынын алкагында мына өзүңүздөр көрүп жаткандай көлдүн жээгине келип, алар ушул кемеге түшкөнү жатышат. Анткени өздөрүнүн сабактарынын негизинде көлдүн уникалдуу экосистемасы боюнча практика өтүшөт. Ошондой эле алыстан келген конокторду көл менен тааныштырып, анын кооздугуна назар салууга чакырат. Мына ушул кемеде агро иш-чаранын алкагында жаштар кетип бара жатат. Мында алар өтүлгөн тренингдер, сабактар менен практиканы айкалыштырышат. Ошондой эле көлдүн сулуулугуна суктанышат. Мындан тышкары алыстан келген конокторду көл менен тааныштырышып, ушул көлдү сулуулукту көрсөтүшүүдө. Men O'zbekistondan keldim, Issiqko'lga. Birinchi marta kelyapman. Menga yoqdi Issiqko'l. Tashkil qilgan tashkilotlarga rahmat katta. Biz o'zimizga yetarli ma'lumotlar oldik, fikr almashdik. Qirg'iziston, Qozog'istondan kelgan mehmonlar bor. Fikr almashdik, hammasi zo'r. Menga yoqdi, rahmat sizlarga. Men Qirg'izistonda tanishlarim bor, ular bilan gaplashib turardik. Yaxshi ta'riflashganicha bor ekan. Bizga yoqdi, rahmat. Азыркы көрүп турганыңыздар оюндун аты бул кымыз ташуу. Өзүңүздөр көрүп тургандай катышуучулар эки тараптан атты алып, анан колундагы кымызды ташып, бир челектен препятствияларды өтүп келип, анан бияка ташып аткан кези. Бардык жакта ар кайсы өлкөлөрдөн бул жерде азыркы көлдөн эле эмес, бул жерде Кыргызстандын көп аймактарынан келип атат. Ош, Баткен, Жалал Абадтан дагы, ошондой эле Казакстан, Өзбекстандан. Баарын тең баягы достукта бир командалыкта иштеш үчүн баарын бөлүп, мындай аралаштырдык да. Всех приветствую. Сегодня у нас проходит эстафета. Вот мы выиграли первый раунд. В итоге сейчас итоги проходят второго раунда. В ожидании все отлично проходит, в отличном темпе. Всем удачи! Кыргызстанда эң биринчи жолу өтүп жаткан эл аралык деңгээлдеги жаштардын агро олимпиадалык оюндарынын экинчи күнү. Бүгүн эң маанилүү күн. Анткени жаштар үчүн пайдалуу тренингдер өтүлүүдө. Бизнести пландоо, финансылык сабаттуулук, жаштардын жана аялдардын айыл чарбасындагы ролу, үй бүлөлүк ферманын туруктуулугу жана башка ушул сыяктуу көптөгөн темаларда тренерлер катышуучуларга маалымат берип, түшүндүрүп, ар бирин талдап беришүүдө. Кененирээк алдыда сөз болот, биз менен болуңуздар.
бүгүнкү күнү өтө маанилүү жаш фермерлерге, жаш ишкерлерге өтө маанилүү маселелер каралат. Теория жагынан дагы, практика жагынан дагы бул мындай финансылык сабаттуулук жагы маселелери и ошол фермердик чарбалар, ушу жаш фермерлер азыркы мезгилде кантип бизнес план түзүп, ушу өзүнүн көйгөйлөрүн ушу бизнес планга киргизип и мындай кошумча мындай өзүнүн иш чараларын ийгиликтүү жүргүзүү үчүн кантип кошумча мындай бир каражат табыш боюнча. Андай эле андан сырткары дагы бүгүнкү маселеде карала тургандар бул келечекте кантип өзүнүн бар мына активдерин туура пайдалануу боюнча бул жерин, бул ошол эле өндүрүштүк переработка болуп аткан объектилерин ошо туура, үнөмдүү, рационалдуу, ошо кирешелүү пайдалануу боюнча ошондой маселелер каралып атат. И жаш ишкерлер, фермерлер бул өзүнүн билгенин бири-бирине айтышка аракет кылып атышат. Билбегенин берде биздин тренерлер окутуп аткан мезгилде сурап, эсине кала турган бир шарт түзүлүп атат да. Фермерлер бир гана Кыргызстандан ар бир бурчунан келген, 7 областтан келген. Андан сырткары Казакстан, Өзбекстандан келген. Теория жагы бүткөндөн кийин практика дагы оюн мындай бекемдөө үчүн оюндук практикалык эмелери иш-чаралар өткөрүлөт. Андан сырткары кечкурун дагы бири-бири менен сүйлөшүп, өздөрүнүн тажрыйбасын бири-бирине айтып, бири-бирине түшүндүрүп, бул ушул 3-4 күн менче эстеринде кала турган, анан кийин ушу практикалык түрдө ишке ашыра турган бир жакшы мүмкүнчүлүк түзүп берип атабыз. Негизи мамлекетте ушул токой колдонуучулар жагында, суу колдонуучулар жагында, анан деги эле жаш дыйкандарга, ушул багытта иштеген адамдарга толук маалымат берилди. Кандай иштер алып барылып жатат, кандай көйгөйлөрүбүз бар, чогулуп кандай иштерди кылсак болот деген кандайдыр бир толук маалымат берилди да. Бүгүн болсо азыр биз мына бизнес пландоо тренингинен чыгып жатабыз. Кандай нерселерге көңүл буруш керек, жаш дыйкандар иш алып барып баштаганда кайсыл нерселерге көңүл бурулуш керек, эмне жөнүндө ойлонуш керек, кантип команда чогултуш керек. Анан мен күтүп жаткан сессия бул финансылык сабаттуулук же финансы каржылоо жагында ушул айыл чарба жаатында иштеп жатканда финансылык сабаттуулук болуу үчүн кайсыл нерселерге көңүл бурулуш керек деген да сессия азыр мындан кийин болот, ошону күтүп жатабыз. Тренингде акыркы убакыттагы маркетингдеги трендтер жөнүндө сүйлөштүк. Бул абдан керектүү нерсе, анткени азыр онлайн базарлардын өнүгүп жаткан чагы, анан биз мурун билген маалыматыбыз маркетинг боюнча азыркы өнүгүп жаткан онлайн платформалардын негизинде кандай багытта өзгөрүшүбүз керек, дагы эмнелерди кошушубуз керек, дагы кандай мүмкүнчүлүктөр болуп жатат, ошол жөнүндө жакшы маалымат болду. Анан дагы бүт Кыргызстандын бүт булуң бурчунан чогулган жаштар бири-бириз менен таанышып, келечекте мүмкүн чогуу иш алып барганга дагы жакшы бир чогулган жер болуп атат да, таанышып, үйрөнүп, анан дагы чогуу иш алып барганга дагы мүмкүнчүлүк түзүлүп жатат деп ойлойм. Жаштарга бизнес пландаштыруу деген теманы айтып бердик. Бул бизнес пландаштыруу деген келечектеги биздин жаштар айыл чарба органик продукция чыгарган алдында өзүнүн продукциясын же услуга аркылуу канчалык уникалдуу болгондун ойго алыш керек. Ошол аркылуу силер келечектеги каражатын иштетүү алдында банкрот болуш үчүн өзүнүн татыктуу пландаштыруу, ой пикирлерин айтып, канчалык каражаттарды келечекте кредит керекпи, керек эмеспи, туугандардан акча алыш керекпи, албаш керекпи, канчалык ушу келечекте стартапта татыктуу, анан кийин келечекте өскөн үчүн ушул бизнес пландаштыруу деген тематика жөнүндө айтып бергенбиз. Эми айтып кетсем, ушу Кыргызстанда эң өнүккөн бизнес жөнүндө биз мисал айтып бердик. Канчалык биздин Кыргызстандын ичинде эле муну иштеткен
допустим, торт продукциялары бар, ал торт продукциялары жаңақты иштетишет, жер жаңақты канчалык ушул келечектеги кыргыздын жаштары ушул эгер жаңак менен иштетсе, канчалык ушул жаңакты ушул торт продукцияны иштеткен компаниялар аралаштырып ушул продукцияны Кыргызстандын эле базарларында, маркетинде сатып, канчалык ушу Кыргызстанда келечекте ушу Кыргызстанда жасалган деген продукциянын ой пикиринен алып үйрөтүп атабыз. Ошол эле айылда же шаарда ушундай барды анализ кылыш керексиңер. И почему эмне себептен башкалар именно силердин барбериңер барыш керек деген суроону бериш керексиңер. Boshqa bir xalqning boshqa bir xususiyatlariga asoslangan, ya'ni bu yerda biz O'zbekiston, Qirg'iziston va Qozog'iston davlatlaridan kelgan vakillarni, ularning o'zini tajribalarini o'rtoqlashib fikr almashyapmiz. O'rmon xo'jaliklari hamda sug'orish tizimlaridan zamonaviy foydalanish, yangi uslublar va aynan milliy hamda etnik xususiyatlarga ega bo'lgan yo'nalishlar haqida batafsil ma'lumotga ega bo'ldik va bugungi seminar treningimiz aynan hozircha finansiy gрамотность, ya'ni mablag'larni samarali boshqarish usullari bo'yicha gaplashyapmiz. Aynan qishloq xo'jaligida, uy xo'jaligida qanday qilib o'z mablag'larini samarali ko'paytirish va iqtisodiy erkinlikka erishish usullarini malakali trener mutaxassislar tomonidan o'rgatyapmiz. Bizga bu juda ham qiziqarli va foydali bo'lyapti deb ayta olamiz. O'zim eksport ish менен алектенем. Biz ушул агротехника алып келебиз. Анан буюрса жакшы, ойлойм ушул Кыргызстанда өнүгөт деп ойлойм. Анткени экология мурун каралган эмес, азыр каралып, уже азыр өнүгүп баштап көрүнүп жатат. Ошол келип ушул коллегалар менен отуруп иштеп атканыма абдан кубанычтамын. Буюрса ушул дагыдан болот окшойт деп эңсейм. Бардык облустарда болуп турса деп каалайм. Өзүмө тиешелүү информация алдым. Мисалы, биякта коллегалардан ошол бири-бирisi менен сүйлөшүп, таанышып, ал не иш кылат? Мисалы, фермер коллегалар бар экен. Алар мисалы менин ишиме ылайыктуу, мисалы, техника керек болуп калды. Ошо биз ошолор менен таанышып, буюрса кийин алдыда иштешебиз. Мисалы, азыр биздин проблема экологический проблема болуп атат да, бардык жерде. Экология бузулуп атат, глобальный потепление болуп атат, анан жаш муун өсүп келатат да. Ошол муундарга информация бериш керек. Жашылдандыруу, жерди кандай иштетүү, ошол жерди сактап калуу, туура жерди пайдалануу боюнча информация. Анткени природа адам менен бир да, чогуу. Эгер природа бузулса уже эме да. Ошон үчүн адам менен природа бир болуш керек. Ошол боюнча информация, аякта бөлүктөрүнөн ошол жер иштетүү, өндүрүү, ошонун пайдасы тиет го дейм да. Экинчи тренинг бул финансылык сабаттуулук деген тренинг. Анан ал сабаттуулук боюнча келечектеги бизнес аткарылып атканда бул сабаттуулуктун негизги мааниси ушул ар бир келечектеги мол билесиңерде базар дайым алмаштырып турат. Биздин Кыргызстандарга мол Россиянын маркетплейстери кирип атат. Ошол маркетплейстер аркылуу көбүнчө сел уже жалкоолондо базарга барбай калышты. Доставка аркылуу ошого канчалык биздин келечекте Кыргызстан бизнестери ошол конкурентный болуш үчүн ошол адетте үйрөтүп атабыз.